Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Саламатсыңарбы, балдар! Бир жылда 12 ай бар. Ал эми бир жылда төрт мезгил бар: жаз, жай, күз, кыш. Биз ошол төрт мезгилдин күз мезгили жөнүндө сөз кылабыз. Анда эмесе, бүгүнкү биздин өтө турган темабыз — күз мезгили. Күз мезгили өзүнчө бир керемет. Күзүндө жалбырактар саргайып, баары жерге түшүп калышат. Айлана сапсары болуп, алтын түстүү болуп калат. Күзүндө каргалар жылуу жылуу жактарга учуп кетишет. Ал эми адамдар жылуу кийинип калышат. Күзүндө аба ырайы суук болот. Күз мезгилинде каргалар, чымчыктар жылуу жылуу жактарга учуп кетишет. Ал эми адамдар жылуу кийинип башташат. Күзүндө суук боло баштайт. Жамгыр жаап, күзүндө жалбырактар күбүлөт. Сары, кызыл жалбырак буту бузга үйүлөт. Мен алмамын, алмамын, бакта өсүп калганмын. Жесең тоюп курсагың, шекер татыйт таңдайың. Күз мезгилинде адамдар эгиндерин жыйнашат. Алмалар бышат, мөмө жемиштердин баары күз мезгилинде бышышат. Күз мезгилинде аба ырайы суук болуп, жамгыр тез тезден жаап турат. Жаз жарыш, күз күрөш деп бекеринен айтылган эмес. Элдердин баары жазында мөмө жемиштерин баарын эгишет да, күз мезгилинде жыйнап алышат. Күзүндө баарыбыз кышка даярданабыз. Көптөгөн нерселерди топтоп, кышкыга алып коебуз. Күзүндө жалбырактардын баары саргайып, жерге түшүп калат.